Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары! 15 май 2022 жыл, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Алга айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган улакта, торпок улакта жүргөн аттардын бири экен. Мына ушул аттан маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк бассаңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Бул атты сатуучубуз бизге айтып калды: миллиондук аттар турган жерде турбаса, атты алып келип берсин дейт. Эми толук маалыматын алайлы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Аттан маалымат берип айтайлычы. Алгач эле жашынан сурайынчы. Жашы 4 асы. 4 асы, э? 7 жашар болуп калат. 7 жашар. Ошондо торпок чоң улактарга чабылып атат. Чоң улакта, любой улакка гарантия. Чабып көрүш керек. Ташкентке, Шымкентке барып чабып көрсүн. Гарантия улагына. Бүт жерде чабап көрсө болот демек, э? Жыйында да любойуна тика чыгат, ака. Жакшы. Өзү негизи породасы кандай болот экен бул? Породасы өзүбүздөн эле. Кыргыз жылкылардан, э? Ден соолуктары, ичип жегендери жакшыбы? Ден соолугу 100, ака. Сиздерге мындай кабактарынан бир көрсөтөлү жакындан. Бир торпок улактарда чабылып, Торпок улактарда чабылып алган бир сорундары барбы? Сорундарды алып атыптыр, ака. Сорундарды алып атты. Өтө жакшы. Дыйкан болгондо качат жаныга. Кеткенге качат. Топко кириштери, чыккандары, э? Чыгыштары 100, ака. Эми бир эки нары бери бастыралычы, э? Баскандарынан көрөлүчү мына. Бою бир көз чене менен канча чыгып калат? 1.56 болот. 1.56, э? Жакшы. Бул чапкан адам сүйүнөт, рахмат айтат. Рахматын айтат. Өтө сонун. Басыктары жакшы эле экен, туяктарын баарын көрүп турабыз. Көкүрөк, колтуктары өтө кенен. Жакшы аттардын бири. Мына ушундай аттар чоң аламан улак, торпок улактарда жүрө турган аттардын бири да. Бери. Азыр эми бир эки чаап көрсөк болобу? Туруп калдыбы? Мындай ордунан бир коер койсок жакшы эле, өтө узатпасак дагычы. Анткени бизде алыста көрүүчүлөрүбүз бар. Мына ошолор үчүн дагы жакшы көрсөткөнгө аракет кылалы. Ошол жактан. Жакшы, жакшы. Жаныбар чуркагандары жакшы экен. Эми ким ала турган болсо, өзү жакындан келип көрүп, жакшылап минип көрсөңөр болот. Сатуучубуз айтып жатат. Адам сүйүнөт, камчыдан титирейт жаныбар. Эгер улакка жарабаса, атты алып келип берсе болот, э? Бере берсин, ака, ала беребиз. Мына көрдүңүздөр, уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр. Андыктан мына ушундай жакшы кыргыз жылкысын колдон чыгарбай алыңыздар. Эми баасына келеличи, баасын канча дейбиз бул атта? 220 миңге койдум, ака, жөн эле. Сомго 220 миң деп атасыңар, э? Сүйлөшүүлөр болобу? Болот, сүйлөшүүлөр. Үйүрү кандай болду экен? Үйүргө кошуп көрбөдүңөрбү? Үйүрдө хам жүргөн. Үйүрдө жүргөн, э? Жүргөн үйүрдө. Жакшы. Азыр курук чөптө турабы же көккө кое бериңерби? Көккө кече жакында койдук. Көккө койдуң. Көктө жүрсө дагы өзүн жоготпой жакшы болуп жүрөт экен, алып жүрөт экен өзүнүн эттери таштабай. Андыктан жакшы аттардын бири, колдон чыгарбай алыңыздар. Сиздерде да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар. Ошону бери оозун бир кагып коюпсуң мындай. Жаныбар. Жакшы, жакшы болот.